Менин үйүм 2021-2026 турак-жай программасын ишке ашыруу боюнча пландан озуп чыкты. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчилиги кабарлагандай, 3 жылга жетпеген убакытта турак-жайды каржылоо үчүн кезекте тургандар 30 миңден ашык жаранды түздү. Бул көбөйгөн суроо талапты канааттандыруу үчүн мамлекеттик ипотекалык компанияны каржылоону, анын ичинде эл аралык донорлордун кеминде 100 миллиард сомго көбөйткөнө турат. Айтмакчы, мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан Менин үйүм деп аталган жаңы дагы бир кезектеги программа иштелип чыкты. Анда 40 миңден кем эмес үй бүлө турак жай менен камсыз болот.